Глютен бул тамак аштагы оор белок. Тамак ичегиге түшкөндөн кийин ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелүү балдардын тамак сиңиришин кыйындатат. Жакшы сиңире албагандыктан алсыз организмде өнөкөт оорулардагы көпкө созулуп кетишин шарттайт. Мындан улам алардын табитине ылайыктап, баптап тамак жасап берүү зарылчылыгы келип чыккан. Менин өзүмдүн негизи балам аутизм диагнозуна чалдыгып калган да. Башында төрөлгөндө жашынакай эле төрөлгөн, 10 айында ичегисине операция болуп калып, андан кийин наркоздор, көп антибиотиктер ушундайга алып келди да. Если ошол кезде билсем, эртерээк ошол глютенсиз тамактандырсам, жакшы болуп кетиш, 80% жакшы болуп кетиш үмүтүм бар болмок экен да. Глютени жок тамакка биз 2 жыл болду келгенибизге, ага чейин көп убакытты өткөрүп алдык да. Андан кийин глютенсиз тамактанып баштагандан кийин биздики жакшы прогресске жетип баштадык. Жакшы жылыштар боло баштады. Түшүнүүгө оңолду, сүйлөгөн оңолду, даже элементарно туалетке барганынан бери оңолду да. Ошол тамакты сиңиришине жакшы жардам берет экен да. USAID'дин конкуренттүү ишкана долбоору 100га жакын баланы карап багышкан коомдук фонддун иши менен таанышып көргөндөн кийин аларга заманбап ашкана жабдууларын алып берүүнү чечкен. USAID'дин конкреттүү ишкана долбоору ар дайым жумуш орундарын түзүп, Кыргыз өлкөсүнүн экономикасына салым кошо турган атаандаш ишканаларды колдоп келе жатабыз. Ушул максаттан улам жардам берели деп коомдук фондду тандап алдык. Эмнеге дегенде алардын кардарлары негизинен аялдар жана майыптыгы бар балдар экен. Ушул жерде туруп жасаган иштерин, ийгиликтерин көрүп абдан кубанып, сыймыктанып да турам. Булар жумуш орундарын гана түзбөстөн аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү тамак аш азыктары менен камсыздап жатканын уктум. Жыйынтыгында ден соолугу чектелүү балдардын ичкен тамак ашынын сапаты жакшырып, аларды баккан энелердин түйшүгү кыйла жеңилдеген. Бул биринчи иретте тамак аштын туура тамактануу балдардачы. Туура тамактануу, анан балдардын өсүшүнө, ошол өнүгүүсүнө мындан ары ошол биринчи рационалдуу, анан сапаттуу тамак аш болуш керек да. USAID'дин жардамында өтө зор, себеби дегенде биз бул программа менен ушул мамлекеттик социал заказдын ушул мыйзамын иштеп чыкканбыз. Булар менен биргеликте ушулардын жардамы менен анан жана үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча дагы кризистик борборлорду да колдоо, ошолорго дагы мындай шарттарды түзүп берүү боюнча да биз булар менен иш алып барабыз. Азыр ашкана жабдууларын алган ата-энелер ал жерден балдарга арналган сапаттуу азык-түлүктүн түрүн өндүрүп чыгарууда. Балдарына колдонгондон тышкары эми өндүрүштү акырындык менен кеңейтип, башка муктаж болгон тараптарды дагы камсыздайбыз деп жатышат. Биз абдан зарыл болдук ушул ашканага. Биринчи бизди Минсоцразвитие жардам берип колдогон. Андан кийин эле жарым жылдан кийин эле ошо USAID'ге ошо проектибиз өттү деген кат келди. Биз абдан кубандык, ошого дагы жакшы жардам берип жатышат бүгүнкү күнгө чейин. Биздин самый необходимый ошол оборудованияларыбызды алдык. Продукцияларыбызды полностью алдык. Ошонун негизинде жасап, азыр дагы башка ата-энелер дагы иш менен камсыздадык, ата-энелерди дагы. Андан тышкары балдарыбыз ошол тамактар менен тамактанып жатышат. Глютен негизи воспалительный процесс деп коет эмеспи бизде организмде. Ошол воспалительный процессти көп убакытка кармайт экен. Казеин, слизь жаратат биздин организмде. Ошонун баарын убирать этсек, медикаментозно кошсок, логопедтерди кошсок, комплексно занятия кылсак, ошондо баланын жакшы болуп кетишине 80% ишеним бар да. 2018-жылдан бери Кыргыз жергесинде иштеп келе жаткан USAID'дин конкуренттүү ишкана долбоору экономиканын бир катар тармактарында кызматташып, Кыргыз өкмөтү менен макулдашылган келишимдердин негизинде бизнестеги өндүрүштү кеңейтүүгө жана көбүрөөк жумуш орундарын түзүүгө жардам берип келүүдө. Ата мекендик өндүрүштүн өзгөчө аймактардын күчтөнүшүнө өбөлгө түзгөн. Тариел Чуңгулов, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.